Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Оштогу мунай сактоочу жайларда өрт коопсуздуктуу боюнча тактикалык машыгууларды өткөрдү. Анда атайын сценарий түзүлүп, өрт өчүрүү кызматынын мындай кырдаалга даярдыгы текшерилди. Тактикалык машыгуунун жүрүшүнө кабарчыбыз күбө болуп кайтты. Чоң көлөмдөгү май сактоочу жайлардын өрт коопсуздугун сактоо жана алдын алуу үчүн даярдыгын текшерип туруш керек. Анткени мунай бар жерде өрт чыкса, аны өчүрүү бир топ кыйын болоору анык. Бүгүн ОКМ кызматкерлери тактикалык маршык өткөрүүгө Оштогу мунай сактоочу жеке ишканын тандап алышкан. Мынау бүгүн куюп аткан май куюучу автоунаадан май куюу учурунда өрт чыгат. Жанында куюп аткан автоунаалар өзүн алдынча сыртка кетет мына жол менен. Автоунааны мэрдин кызматкерлери түртүп коопсуз жайга коет. Биздин автоунаалар келип суу берет. Өзүнүн өрттүк автоунаасы дагы бизге келгичен суу берип өрт коопсуздугун алып турат. Анан бул водоемдон өрттүк автоунаалар суу керектүү сууну алып ушул водоемдон суу беришет. Тактикалык машыгуу алдын ала түзүлгөн сценарий боюнча башталды. Сценарий боюнча күйүп жатат делген май куюучу автоунаанын мунай сактоочу жайдын кызматкерлери коопсуз жайга алып чыгышты. Андан кийин өрт өчүрүүчүлөр суу менен өрттү өчүрүү аракетин көрүп жатышты. Бирок күйгөн мунайды өчүрүү үчүн сөзсүз түрдө дагы кошумча күч керектелет. Азыр мына өрттөнүп жаткан бензин ташуучу унаага кошумча өчүрүүгө Ош шаарынан дагы 4 өчүрүүчү унаалар келди. Азыр булар эми көбүк менен өчүрүү аракеттерин көрүп жаткан чагы. Эгерде мунай күйсө, аны суу менен өчүрүү мүмкүн эмес. Ошондуктан көбүктөр пайдаланылат. Ал эми өрт өчүрүүчү кызматкерлер да мунайды өчүрүүдө атайын мындай шартка ылайыктуу кийим кийишет. Бул ушундай бензин күйгөндө бул отражательный ысык өткөрбөйт. Бул ошого коргон кийилет. Мындай заправкалар күйгөндө бензин баягындай өтө немелер адам кире албай калган мүмкүнчүлүк болгондо ушу менен кийип өчүрөбүз. Ошондо бул формалар азыр өрттө өткөрбөйбү, денени күйгүзбөйбү? Бул денени күйгүзбөйт, бул ысык өткөрбөйт. Бул денени коргойт. Кошумча чакырылган өрт өчүрүүчү унаалар 6 мүнөттө кырсык болгон жайга жетип келип, 3 мүнөттө өрт чектелип, 6 мүнөттө толугу менен өчүрүлдү. Ошентип тактикалык машыгуу жыйынтыкталды. Бул тактикалык машыгуунун максаты кызматкерлердин күчүрмөн даярдыгын текшерүү. Мен ойлойм, бүгүнкү күндөгү ошо өткөрүп аткан өрт тактикалык машыгуу өз максатына жетти. Себеби бул жерде биринчи өчүктөн биринчи кезде өрткө каршы бөлүктөрдүн келүүсү өрт болгон жерге тез жана өз убагында келүүсү, анан экинчи күжүрмөн жайылууда өрттү өчүрүү болду. Бүгүнкү тактикалык машыгууда кемчилик катары өрт өчүрүүчүлөрдүн адашуусу айтылды. Мындай иш чаралар байма-бай өткөрүлүп турушу керек дейт адистер. Эске сала кетсек, буга чейин март айында Ош шаарындагы май сактоочу жай, 10 май күнү Жалал Абад шаарында мунай сактоочу жайдан өрт чыккан болчу. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош.